Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экранда турган ушул жоон болгон Чүйдүн, Беловодскийден ушул уй сатылат, бооз. Карап көрүңүздөр, туугандар. Эгерде кимде ким ушундай уй алам деп жүрсөңүздөр, мынакей, бооз, 8 ай бооз деп жатат, запаскаларын көрсөтүп атат мынакей жигиттер. Карап көрүңүздөр, номерлерин коебуз, чалып байланышып алсаңыздар болот, достор. Доставкаларын уюштуруп берет, ал жагын сүйлөшсөңүздөр, номерлерге кайрылыңыздар. Ушундай болгон жоон уй сатылат, көрүңүздөр, достор. Ээси дагы маалымат берет алдыда. Видеого лайктардан басып, тырс тырс көрүңүздөр. Балким, башка бир туугандар ушундай уйларды алам деп жүрсө, мынакей, даяр. Телефонуна чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баасын келишип, туугандар, жакса алсаңыздар болот. Бүгүн 11-июль 2025-жыл. Мына, бирдей болгон уй экен, достор, туугандар, караңыздар. Мынакей, тегиз болуп турат, жоон болгон уй. Анда эмесе ээси дагы маалымат берет, чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Туугандар, болгону бир баш, мына ушул өзүбүздүн жергиликтүү уй, мына, швиц породасындагы. Салон жабат, таза швиц үй сатылат. Ичиндеги төртүнчүсү. Заман запастан тартпайсың. Ага. Запастары. Уже желин чоюу башталды. Ооба. Мынакей, каналдары. Сатылат. 8 айлык бооз. Ичиндеги төртүнчүсү. Канча литр сүт берет? 22 литр. 20 плюс. 20-22 литр сүт берет. 1,40тын үстү го дейм, бою. Өтө чоң. Таза швиц. Швицтин тазасы. Өтө жоош. Туугандар, ушул жоош, таза швиц деп жатат ээси. Баасын айта кетсек, баасын айтпаптыр, достор. Баасын 190 000 сом деп койду. Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде турат бул уй. Баасы келишсе, чалсаңыздар болот, доставкаларын уюштуруп берет, туугандар.